Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мужтахид болгонбу, болгон эмеспи десе, баардык аалымдар айтат, мужтахид болгон. Себеби мужтахид бул пайгамбарлыктан ылдыйраак тепкичтеги. Демек, пайгамбарыбыз жөн эле мужтахид мутлак болгон. Анда суроо: мужтахид мутлак болуу үчүн илимдүү болуш керек? Ооба, илимдүү болуш керек. Анда эмне себептен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жазганды да, окуганды билген эмес? Кантип жазганды, окуганды билбеген пайгамбар мужтахид мутлак пайгамбарлыкка чыксын? Биздин арабызда, билебиз да, адамдар профессор, илим алган, диплому бар, шариаттын өкүмдөрүн билгендер, булар илимдүү деп баалайбыз. Эмне себептен алар кыйналып, өмүрүн, көзүнүн нурун кетирип, илим окуп, жылдап илим окуп, анан илимге жетет, анан кийин мужтахид мутлак болот? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жазганды билбесе, окуганды билбесе, ал бул илимди каяктан алды? Бул да болсо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды Аллах Таала башка адамдардан жогору койгондугунун далили. Себеби эгерде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жазганды билгенде, окуганды билгенде, анда мага пайгамбарлык келди деп, ошол мезгилдеги адамдарга ислам жеткизип атканда айтат эле: «А сен шүмшүк, окуганды билесиң, жазганды билесиң, бир жерден алып келдиң, сен мындай кылдың же болбосо мынау Юнан, Грециянын фиктарынан, башка жактардан алып алып, анан тип биз башыбызды айландырып атасың, а сен», — демек. Ошолордун оозун жабыш үчүн Аллах Таала окуганды, жазганды билбеген пайгамбарды дүйнөдөгү эң улуу аалым кылды. Илим пайгамбардын илимине жетпейт. Анын илими бардык тармакта: медициналык, аскерий, саясий, фикхий, үй бүлөлүк, бардык маселени пайгамбарыбыз чечкен. Эми ал илимди адамдар кыйналып, медресеге барып, устаздын астында отуруп, 20 жылдап, 30 жылдап, ижазаңы бер деп окуса, ал илимди Аллах Таала пайгамбарыбызга вахий аркылуу берди. Адамдар бул өзү ойлоп таап, бир нерсени кылып, тияктан окуп, тияктан угуп алды дегенге жок. Пайгамбарыбыз окуганды, жазганды билбейт эле, бирок ошону менен эле бирге силерге илим үйрөтүп болчу. Ошон үчүн баардык пайгамбарлар муаллим, үйрөтүүчү болуп келген деген ошо. Бул дагы Аллах Тааланын можизасы.